15 мартта Жапониянын Кыргызстандагы элчилигинде аталган өлкө өкмөтүнүн чөптүн тамыры жана адам коопсуздугу гранттык программасынын алкагында кол коюу болду. Ага ылайык Бишкек медициналык коллежине жабдууларды алуу үчүн 62735 доллар каражат бөлүү. Тоң айыл өкмөтүнө жалпы суммасы 31935 доллар турган таштанды ташуучуна. Чолпон ата шаардык суу канал муниципалдык ишканасына 39700 долларды түзгөн насостор жана тосмолор берилет. Чөптүн тамыры жана адам коопсуздугу программасы медицина, билим берүү жана социалдык өнүгүү сыяктуу маанилүү тармактарда жардам көрсөтөт.